Ассалому алейкум, достор! Дагы бир жолу азыр менин жанымда Эйсей лигасынын мыкты мушкерлеринин бири, кыргызстандык сыймыктуу балбак мушкерибиз Алтынбек Мамашев турат. Алтынбек, мынакей, быйыл артта калган жыл тагыраак абдан сиз үчүн ийгиликтүү өттү: эки беттеш, эки нокаут, эки бонус. Негизинен өзүңүз ушул жыл жөнүндө комментарий берип өтсөңүз, кандай сезимдесиз? Бул жыл жөнүндө мен эсиме деле келбептир эле, бул жылдын аягында жылдын мыкты спортчусун тандашыначы. Ошол эми, ийгилик баарына. Биз баарыбыз ар түрдүүбүз. Кимдир бирөө өз жашоосун музыкасыз элестете албайт, кимдир бирөө күн сайын жаңы фильм же сериал көрөт, ал эми кээ бирөө үчүн такси күнүмдүк муктаждык. Эгер мунун баарын бириктирсекчи? О мобилдик оператору Яндекс Плюс менен бирге эко тутумду ишке киргизип жатат. Яндекс Музыка, фильмдер жана сериалдар такси сапарларында арзандатуулар, 90 күн толугу менен акысыз. Мой О тиркемесинен же *094 буйрутмасы менен кошуп ал. Биз менен бирге ар дайым артыкчылыкта бол. Жакшы, анан мынакей, Эсей лигасында эки беттеш өткөрүп, экөөнү тең нокаут менен уттуңуз да. 50 000 доллардан 100 000 доллар, бул аябай чоң жетишкендик, менин оюмча. Анан сиздин бүгүнкү иш чарада жеңүүчү аталышыңызга канчалык мүмкүнчүлүк бар деп ойлойсуз? Атаандаштарыңыз Алимардан, Бусурманкулдар. Эми баарында эле мүмкүнчүлүк бар го дейм. Эл таразы, ушу эл ушул тандап алсын деп турабыз эми. ММА боюнча мыкты мушкер Алтынбек Мамашев, Бусурманкул Абдибаит уулу, Алимардан Абдыкаров. Я думаю, все достойны такой номинации. Но уж сегодня повезло Алтынбеку Мамашеву. Алдыдагы эми пландарыңыз жөнүндө айтсаңыз, Эсейде качан сизди көрөбүз, ким менен? Василий Слипенко менен кайра реванш болобу? Виталий Слипенко менен реванш болобу? Реванш сөзсүз түрдө болот. Ушул мына жаңы жылдан кийин, мына жаңы жылда бой белгиленет, айтылат эмичи. Эми азыр белгисиз эми кайсы мушкерди менен чыгышымчы. Бирок Слипенко менен беттеш өткөрүүгө жакынсыз, мындай сүйлөшүүлөр болуп жатат. Ооба, даярбыз. Азыр ого бир башка бир чечен улутундагы мушкер очередьте ошол экен. Андан кийинкисинде эми биз. Демек, кийинки жылы буюрса беттешип калышыңыз толук ыктымал. Ооба, иншалла. Рахмат, Алтынбек мырза, ийгилик сизге, дагы жеңиштер болсун. Рахмат.